Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Ак Булак айылынан салам айтабыз. Ак Булактан жоон жолпу келген бир карагер ат Ирландан сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат чыгат, сиздер менен маалыматына чогуу күбө болсок. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, аттын бир жакшы курчу келип калыптыр. Эми кандай ат болду, Эрлан маалыматты берет. Эрлан, ассалому алейкум! Ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы. Аттын бир зору келип калыптыр, жоон жолпу келишкен, бир бычымдуусу. Канча жаштагы ат чыгат, Эрлан? 7 жашар. Жашы боюнча 7 жашар. Мындай бир токтотчу, бир мүчөлөрүн тартайлычы жакындан көрүүчүлөргө. Туяктары тазабы? Таза. 7 жашар. Моюндары жоон моюн, кабактары келишкен ат экен. Бул эми мындай палбан ат көрүнөт. Породасы кандай аттын? Чисто карабайыр бул. Кыргыз жылкысы, таза карабайыр. Таза карабайыр. Мына кабактарын көрүңүздөр. Бою канча чыгат? Бою өлчөнгөнбү? Бой 1.60ка барып калат. 60ка барып калат. Аттын улагы, үйүрү тууралуу сөз кылсак? Үйрү бар. Колго жоошпу? Колго жоош, улагы гарантия. Улагы гарантия. Секейин бастырчы. Мына үстүлөрү кандай, аттын үстүлөрү? Үстү салкын, жиндак а. Жемге тойгонбу ат? Жемге тойгон а. Кайтарып мындай бастырсаң, эми көкүрөк эмелерин байкаңыздар, туугандар. Алды аркасынан бир жакшы ат издегендер үйүргө дагы койсо болот демек. Мына жылоологонун көрүп турасыздар, туугандар. Үйүргө коюлдубу, коюлбадыбы? Мен койбодум. Мурда коюлган экен. Мурда коюлган. Ооба. Кличкасы кандай болду аттын? Кличкасы. Жок бунуку ям. Мунуку дагы жок. Жок. Эми бунун эмне скоростторун көрөбүз, Берлан. Бир жылоолоп дегендей. Бир скоростторун көрсөтүп койбойсуңбу? Каяктан каяка бир. Мына атты кое бергенде өзүңүздөргө байкалып турса керек. Азыр дагы бир кайтарып чабып коет окшойт. Мына скоростторун көрүңүздөр. Жөнү бар. Мынакей бааны эл берет демекчи, эми баасыны сиздер менен чогуу уксак. Эрлан, эми бунун баасы канча болду? Баасы 220 000 ака. 220 000 сом. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот Бул өзү буюрса. да кетет ака. Ат алган адам да кетет. Ооба, адам да кетет. Номерлерин айтып өтсөң, мына дыханиялар да жакшы экен, мына кичине чапкыладың. Ооба. Тартып коелу. Жакшы. Мунукунан жазып коелу. Экранга жазып калтырабыз. Анда соодаңы берсин, Эрлан. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык, туугандар. Карагер атты колдон чыгарбаңыздар. Лайк басып коюңуздар, туугандар. Кайсы